1940 жылы Самат Садыков 20 жашында Баткен облусунун Лейлек районунан Советтик армиянын катарына чакырылган. Атайын даярдыктан өткөн соң Беларусь жана Польшаны душмандардан бошотууга катышып, салгылашта эрдигин көрсөткөн. Самат Садыков жеңишке саналуу күндөр калганда 1945 жылы 1 майда Германиянын Фризайт шаарында баатырларча курман болгон. Ал согуш талаасында майтарылбас эрдиги менен Улуу Атамекендик согуштун 1 даражадагы ордени, Советтер Союзунун баатыры жана Алтын жылдызы медалы менен сыйланган. Баатырдын эрдигин жаш муундарга жеткирүүдө райондук маданият бөлүмү тарабынан бир катар иш аракеттер жасалууда. Жаштарды патриоттуулукка тәрбиялау үчүн ошондой бир жакшы иш-чараларды өткөрөбүз. Маданият үйлөрүндө дагы көрүнүштөрдү жасап, мектептерде, айылдык клубтарда Самат Садыков жөнүндө жаштарга жеткизип көптөгөн иш-чараларды өткөзөбүз. Улуу Атамекендик согушта көрсөткөн эрдиги бааланып, Самат Садыковдун ысымы өзү туулу өскөн айылга, орто мектепке ыйгарылган. Жыл сайын Советтер Союзунун баатырын эскерүү иш-чаралары уюштурулуп турат. Бүгүнкү күндө Разаков шаарында жайгашкан Самат Садыков атындагы музейге район аймагынан окуучулар келип, сабак саякатын уюштуруп, баатырдын басып өткөн жолу, эрдиктери тууралуу кенен таанышып кетишет. Бул бөлүмдө болсо биздин Самат Садыков атабызга арналган бурчубуз боло эсептелет. Бул бөлүмдө Самат Садыков согуш талаасында кийген костюму, ошол согуш убагында колдонгон суу идиши боло эсептелет. Сааты, ошонун портрети, Самат Садыковдун атасы, энеси, ошолордун сүрөтү, үйү, согуш талаасында колдонгон китептери. Албетте, окуучулар бүгүнкү сабактан кийин ушул биз бүгүн жашап жаткан тынч мезгил, бейпил жашоо жөн эле келип калбагандыгын, мына ушундай жыргал замандын артында көптөгөн бабалардын эмгеги тургандыгын, аталардын эрдиктери тургандыгын таанып билип кетишет тереңден. Ошондой эле биздин өзүбүздүн сыймыктуу жердешибиз болгон Советтер Союзунун баатыры Самат Садыков боюнча дагы терең бир таанып билүүнү максат кылып турабыз бүгүнкү сабактан. Самат Садыковтан небереси Абдурашет Сабыров, чоң атасы Советтер Союзунун баатыры болгонуна сыймыктанат. Анткени баатырдын эмгеги бааланып, райондогу айылга, мектепке, сейил багына жана дагы атайын музейи ачылып ысымы ыйгарылган. Аны менен катар жыл сайын 9 май күнү баатырдын урпактары деп окуучулар тарабынан майрамдык кечелерди уюштуруп чакырып турушат дейт. Самат Садыков чоң атабыз Советтер Союзунун армиясына барып кызмат кылып, элибизди, журтубузду коргоп, Советтер Союзунун баатыры болгондугуна биз өтө сыймыктанабыз. Улуу Атамекендик согушка Лейлек районунан жалпы 6847 жоокер аттанган. Алардын 4077'си кан майдандан кайтпай калган. Ал эми облус боюнча 20766 жоокер аттанышып, 14213'ү кайтпай калган. Улуу жеңишке жетип, өз мекенине кайткандардын саны 6553'ү түзгөн. Согушта эли жери үчүн курман болгон баатырлардын эрдиги эч качан унутулбайт жана алардын басып өткөн жолу урпактарга өрнөк катары сакталат. Максатбек Акылбеков, Абдырашит Саттаров, Алатау 24, Баткен облусу.